Ассалому алейкум, көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы Гисар Жалал Абад YouTube каналы. Достор, силерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде местный гисар койлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Булардын каштан кара цвет экен. Ушундай жакшы солук койлор. Эгерде бул солуктар сиздерге жаккан болсо, шашылыңыздар, ээси менен байланышып, жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. Достор, булардын жаштары эки тиш, төрт тиш, алты тиш, мына ушундай жакшы солуктар. Бир катар сиздерге көргөзүп берсек айдап. Өзүңүздөр да көрүп жатсаңыздар керек, цветтери да жакшы экен, жүндөрү таза. Каштан цвет, жылтырап турат. Достор, булардын бааларыны 20 миңден аз маз кеми бар дейт. Баасын жөндөй коюп тур. Эгерде бул солуктар жаккан болсо, тезинен чалып, байланышып сатып алыңыздар. Алып эле кочкор коесуздар. Достор, бул солуктардын дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барып айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Достор, эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Бойлору дагы бийик экен, аябай жакшы. Куйрук баштары да жакшы экен. Бир катар көргөзсөк. Таза местный гисар солуктар. Эгерде реклама кызматы керек болсо, өзүбүздүн WhatsApp жана Telegram номерлерди калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Буюрса, сиздерге ушундай солуктар, сиздерге кочкорлорду бөлүшүп турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар.